Бүт дүйнөнү каптаган COVID-19дун жана сезондук грипптин кайра тарап кетишине жол бербөө үчүн жарандардын коомдук жайларда жана транспорттарда өздөрүн кандай алып жүрүүсү керек? Ар бир жаран эл жыйналган коомдук жайларда медициналык маска тагынуусу абзел жана колдорду учуру менен антисептик менен чачып туруусу керек. Коомдук транспорт айдоочулары жана диспетчерлери ар бир рейстин соңунда дезинфекциялоочу каражаттар менен транспорт ичин жууп, тазалап туруусу керек. Кармоочторду антисептик же спирт кошулмасы менен сүртүп туруусу көпчүлүк оорулардын жайылуусунун алдын алуу болуп саналат. Ал эми такси жана жеке такси кызматындагылар ар бир кардардын алдында өз транспортторунун ичин таза кармап, жүргүнчүлөр көп колдонгон жерлерди антисептик менен тазалап туруусу керек. Ата энелер коомдук жайларда транспортторду жана такси кызматын колдонууда жаш балдардын маскаларына, эл көп кармаган жерлерди кармап, кайра бетин кармабашына көзөмөл жүргүзүүсү туура. Жарандардын бул жөнөкөй эрежелерди сактагандыгы өзүнүн жана үй бүлөсүнүн бакубат келечегин ойлогон жоопкерчилиги деп эсептелинет. Ал эми жоопкерчилик — ден соолуктун сакчысы.